Бул сабакта USDT сатып алабыз деген ордерди койгонду үйрөнөбүз. Ал үчүн «Продать» деген вкладкага киребиз дагы, элдер канчадан сатып алып атканын көрөбүз: 84,41, 84,40, 84,35. Биз 84,30дан сатып алалы деп коелу. Могу Али дегендин жанына туруп калабыз. Ал үчүн «Подробнее», «Опубликовать объявление», «Хочу купить USDT за сомы» 83 дедикпи, 83 сомдон сатып алабыз. Далее бияка канча сатабыз, сатып алабыз? 200 USDT. Лимитти коелу 1500 же болбосо 5000 сомдон жогору. Метод оплаты кошобуз. Так, Демир банкты кошуп коелу. Демир банк, 15 мүнөт. Далее условия жазабыз, автоответчик жазабыз. Бул жерге лимит коебуз 2 ай болгондорго деп. «Опубликовать». Текшеребиз дагы, подтверждать этебиз. Ошо менен биз USDT сатып алабыз 83 сомдон 200 штук деген ордер койдук.